Саламатсызбы! Эгер биздин каналда биринчи болуп жатсаңыз, подписаться кнопкасын басып, каналга катталып коюңуз. Ассалому алейкум, достор! Кандайсыздар? Ден соолугуңуздар жакшыбы? Мына кечээ Садыр Нуркожоевичтин жарлыгы боюнча көмүр 3000 сомдон сатылат деп айтты эле. Ишенбей аткандар, мына саат азыр 7:30 болуп калды, уже элдер келип, очередь күтүп турушат. Байке, сиз да көмүр алганы келдиңизби? Ооба, мен дагы көмүр алганы келдим. Буюрса, мына Садыр Жапаровдун кечинде айткан эмесин, кечээ күнү күндүзү 8-ден 3000 сомдон көмүрдү таркатабыз, мына бийлик өзүбүз алып келебиз, өзүбүз таркатабыз дегенден ушул жака келдик. А то мына камайсыздар, кымбат сатып, бизди аябай кыйнашты, 6000ден сатып. Эми ушу бийлик өз колуна алыш үчүн алып келген, биз ошого сүйүнүп, таң атпай келдик ушул жерде көмүр алалы деп. 3000 сомдон карапайым элге жакшы болуп атат. Буюрса, жакшы, таң атпай келип ушу эме алалы деп. Мына чын, мынакей бул жерде туура баардык жерге. Караңыздарчы, келип күтүп отурушат. Азыр буюрса саат 9дан деп айтылган, буюрса башталат э. Буюрса, 9да деп атышат, 9да. 9дан баштап буюрса кире баштайсыздар, ала баштайсыздар. Азыр очередь келдим, баары очередьте туруп атышат азыр. Ошол, туугандар, бул жерде эч кандай калп же лохотрон эмес. Ажо айттыбы, аткарат. Анан жөн эле оппозиция, позиция болуп бөлүнө бериштин кереги жок. Кыргызстанда дагы болот бүт нерсе, достор. Сиздер ойлобоңуздар, бирөө жарым алдап атат, анан жөн эле кулакка лапша илип атат, анан мындай эмес, достор. Ошол видеону бөлүшүп коюңуздар, достор. Ушундай келип, могул адрестен алып кете бериңиздер. Мурманский көчөсүндө келсеңиздер, монтип жазылып турат.